Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 7-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге юго востоктон сатыла турган, ремонту сонун болгон квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Мына, туугандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Действительно шикарный, сонун квартира экен. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрүп алайын. Дареги, мен турган жер, туугандар, бул юго восток. Сатылуучу жанагы квартирабыз ушул биринчи подъездде, биринчи кабатта жайгашкан. Адреси болсо Петрова 4, сериясы 104. Мындай балкону чоң квартиралардын бири. Сырткы фасаддары дагы жакшы, домдун алды дагы кеңири, сонун болуп турат. Көрдүңүздөрбү, жакшы, сонун болуп турат. Туугандар, сиздер биринчи подъездге кирип, биринчи кабатка чыксаңыздар, сол тарапта ушул квартира сатыкка чыгып, угловой эмес, эшикти ачып киресиздер. Санузел, кухня, могул жак болсо гостиный. Буюм тайымдары келишим түрдө, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт, техпаспорту бар. Анан ремонту нолдон баштап ремонт болгон экен, мындай капитальный ремонт болгон, туугандар. Электрический, сантехника жактан, кыскасы, нолдон баштап капитальный өзү ремонт кылган экен. Түшүнүңүздөр, а ошону эске алыңыздар. Так, бул гостиный. Жүрүңүздөр, эми балконго чыгайлычы. Көрдүңүздөрбү, сонун болуп турат. 104 да булар, сериясы 104. Балкону чоң болот, баягындай, кандай десем, 105тегидей элечи. Ремонту жакшы, мага мындай жакты. Билбедим, сиздерге жактыбы, жакпадыбы, мага лично жакты. Айнектери дагы мына темир решеткасы менен безопасный болот. Жылтырап, жарык, сонун болуп турат го. Так, азыр эки комнатасын тең көргөзүп бердим. Могул жак болсо кладовка, баарыңыздар билесиздер. Бул жак болсо дагы бир комната, ал жагын көргөзбөй эле турайлы, азыр көргөзөм. Себеп дегенде буюм тайымдар бар экен да. Так, бул жак кухня, туугандар. Жеңелерибиздин офисин көргөздүм, эми санузелине кирейли. Баардыгы ушул жакта, полудовал, кафе, кафель. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр эми квартира издегендер көп, жөнөтүп койсоңуздар, кирип көрөт. Мектеп, садик, университеттер, маршруттук каттамдар баардыгы бар. Востокту билесиздер, салкын район, чымын чиркей жок, движение дагы азыраак эле бул жакта. Эми студенттер көп, бирок движение азыраак, машина азыраак да, мындай айткандачы. Так, азыр кандай кылайлы? Баардыгын көргөздүм, түшүндүрдүм. Капитальный ремонт болгон, техпаспорту бар, буюм тайымдары келишим түрдө. Бул жак кладовка. Туугандар, эми сатылуучу квартиранын сиздерге үчүнчү бөлмөсүн көргөзүп берейин. Мына жак болсо кладовка. Солго бурулсаңыздар, мен жанагы айткан ушул үчүнчү комнатасы болуп калат, детский деп койсом болот. Ремонттору дагы жакшы, радиаторлор, занавеска, айнектери дагы мына темир защитасы менен, ошого дагы караш керек. Кыскасы, жаркыраган, жылдыздуу, сонун квартира экен, сонун болуп турат. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Баасы 67 000 доллар и кеми бар, жакшы кеми бар, сүйлөшөбүз деп атат. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен суралашыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Локация негизинен жакшы, востокту билесиздер, тынч, анан движение аз, салкын, чымын чиркей жок, себептен эле дарыянын бою, мектеп, садик, маршруттук каттам, университет, бүт баардыгы жакын.